Биринчи эле сизден баштайын анда, э. Эми баш кандай? Тайлар бүттүбү? Жок, аяк алып чыгып элек. Эркек. Занинский. Төрт сурап атам. 4000 сом сурап атыптыр, 4000 сом. Кетсин. Бүткөн койлор саттыңызбы? Менде да жак. Сеникине карап калам. Жок болуп кеттимби? Жок болуп тартпайдым, дагы бирөө тартып атат. Ва, жердешим болот ал. Жылкыларды жакшылап тартчы. Жылкылар тарттым бүгүн. Тарттыңбы? Ооба. Жок. Бар, бир бар. Да. Карап атып тартпадың беле? Аха. Бир хозяйствону тарттың. Ооба, карап атам. Ошол эмне? Мындай реклама кылып чыгардыбы же болбосо сатабы ал? Чистокровный бир бээн сатат экен. Тайлар? Экспорт болуп келген. Тайларды вообще сатпайт экен. Жүрүңүздөр. Өткөндө карадым да, сен тарттың. Бу тааныш менен бир эки сөз кылып калдык, туугандар, кечиресиздер. Бүгүн 2-январь 2022-жыл, могу кой базар. Койлордун баасын бир эки тактайын, ачыгын айтканда. Мындай чоң койлор. Мына арашандын кулагы, туугандар. Тоотадан да келе берчү, инам калды ошол жакта, инам койлор жана калтырма, сага чыгат инам. Хозяин жокпу? Хозяин жок экен. Жакшы койлорду кармап алыптыр, хозяин жок. Так. Базардын ичине кирем, шашлык өтүп атат бул жакта. Так, мынау менин коңшум болот, сурап коеюн кызыктырып. Тойчу акам, сатасыз, сатпайсызбы? Сатпасаңыз, шыдыр шыдыр сатың. Булар откормочныйлар, туугандар. 16дан. Канча? 12ден бербей койдуңузбу? А? 14төн, а? Сатасыз азыр. Туруп туруңузда, касапчылар келет азыр сизге. Так. Коюңуз канча, тишеге? Канчага сурап атасың сен муну? Канча сурап атасыз? 15 миң сом. Бу токту окшойт, а? Козу. Козу. Канча сурап атасыз сиз буга? 8,5. 8,5 миң сом. Бу токтулар канчадан болуп кетти? Токтулар канчадан болуп атты? 11,5 миң сомдон мына токтулар багылыптыр. Эже, кочкорду кармап алыпсыз? Эки тишпи? Иә. Бир жашпы кочсуңуз? Жаш экен. Буга канча сурап атасыздар? 30 миң сом. Өңү өтө жакшы экен. Сиздики канча эми? 13. 13 миң сом. Так. Алдыңызбы? Сатылат. Канча бунун? Канча улар бар? Так. Мына албаптыр. Так. Мына жерден баштайын. Эркек ургачы бул? Эркек. Канча сурап атасыз буга? 8500. Тиги эчкилер башкача эчкилер экен. Көзүм элешти. Мына болушу 11,5 дейт. Токту өтө жакшы экен. Кочкорду канча сурап атасыз, аксакал? 18 миң сом. Суук жерден келген окшойт. Мына, туугандар. Сокулуктун мал базары. Кормго кочкорлор. Кочкорлор канчадан таксыр? 19тан. О, койдун гүлү могул жакта турбайбы, эже? Бул койлор канчадан? 35тен. Жашы канча болду экен мунун? Бооз окшойт а муну? Үчөө тең бооз экен. Бул порода текелерби? Же серкеби? Эчкиби муну? Бооз эчки. Эчки кылсаңыздар мындай эчкилерди кылыңыздар. Битал чалыш окшойт да? Биз деле могу эчкилерге битал теке койсок сүтү өзгөрөбү, а? Кошо баштады го. Кыргыз эчкилерге. Өтө битал текелер чоң болсо, полусмештерди кошот да? Смештерди. Канчадан бул эчкилер? 25 деп турат. 25 миң сом. Бооз мына. Кыргыз эчкилерге эле кошуп биталдарды ушинтип ириктендирип атат. Эх. Не, бүгүн базар слабыйбы? Так, союш эчкилер. Алтыдан. Мурунку базар эки теке алдык элек, сизди таппай койдум го мен. Шериктериңизден барып алып кеттик эки текени сойгону. Серке Так. барбы, серке? Алыңарда турган. Мобулбу? Жаш серке экен. 4,5. Мобулчу? 6000ден эчки. Семиз. Улактын текеси? Колуңуздагычы? 8000 сатылды серке. А, кетти. Кайсы Теке теке? 8000ге. А мобул? Мына кетти. Улакка кетти. Канча сурап атам дейсиз? 13. 13 000. 8,5. Таксырымдын ургач окшойт, а? Эркек. Мына козу кочкорлор. Канчадан де? Канчадан дедиңиз козу кочкорлор? 15тен. Гисарлар экен. Бу токтуларыңыз канчадан эми? 8,5 сурап. 8,5. О, Романовский чалыш окшойт, а? Эчки канча, эчки, аксакал? Сурап коеюн. 5000 сом. Козуңузчу? Охо. Балдар экөө сойду. Койлорду алдыңызбы? А, сатып атасызбы? Бир короо окшойт, а? Канчадан бу чоң койлор? 12,5. 12,5 миң сомдон. Жок, сизди кошуп эмне кылам? Кайсы канал? Күнжелеси деген. Күнжелеси деген канал. Бу каяктын койлору эми? Ушул жакта. Так. Сооданы бышырбайсыз, таксырым. Бүтүрөйүн деп калыпсыз го койлорду. Мынау канча болот мынандай союшта? 13 чоңураак. Кан чыгарган монда кичинекейлериңизчи? Булар 8,5. 8,5. Мынау 9, семиз. Бул да кой 9го экен. 10 000ден. Кой чыгарганы, кан чыгарганы, тууган. Улака, улака. Улак. Чакан улактарга барып союңуздар. Кара кой. Канча сурап атасыз буга? 13 болобу, 13,5га бербей койдум дейт. Мына жакшы козу кочкорлор турат могул жерде. Могунун өңү жак. Козу кочкорлор канчадан? 18 000 сомдон. Alayına bir ondan onda ertep kettim. Ого. Качан кочка? 18 000 сомдон экен, туугандар. 18 000 сомдон экен. Сары кочкор канча эми, таксырым? 27. 27 жашы? 2 жаш экен мына. Кара койлорго кара кочкор коюңуздар. Бул кочкор канча жаш? Жазга 2 жаш болду. Жазга 2 жаш. Бою чоң кочкор. Ке, бирок арыгыраак экен ачыгын айтканда. Мындай жаш козу кочкорлорду да карап көрүңүздөр кара койлорго. Бул канча тиш? 2 тиш. 1,5, 2 тиш болсо өтө сонун экен. Акчасы канча болот эми, аксакалым? Акчасы бесплатно сага. Мош клиент чыгып калаттыр да мен аркылуу. Токтучу? 18 сурап атам, ойто араша. 18 000 сом түлөй баштаптыр. Ассалам алейкум, кандайсыз? Бир эки башыңызды оорутуп коеюн эми. Деле эркек окшойт, а? Кочкорлор. Канчадан булар круговой? Мыналар башка, булар башка сени болсо керек. Ценалар ар кандай? Са, мынауын айтам, мынау. Башын да көрсөтүп коеюн. Тумшуктар да жакшы. Каерде турасыз? Жоксуз анан, мен да ортодо. Так. Порода эчкилерге да токтолоюн эми. Канча эми бул? Сүт багытында болуш керек, э? Багытына бооз. Улак. Улак. 12 миңден. 12 миң. Красивый экен. Казаган. Неме деп коелу эле буларды? Нуби, Ангола нуби. Ангола нубийский. Все. Булар баалуу эчкилер. Сүт өтө жакшы. Жайында сүтүн ичиңиздер мунунчу. Кээ бир жерлерде мындай баасын айтпай калдың дейт, мен баягыдай сиздерге камерадан көрүнбөйт. Чынын айтканда, рожасын башкача кылып айткысы келбегендер менен жылып кете бересиң да. Туура түшүнүп коесуздар. Мынау токту. Токтуңуз канча? Таксырып сурасам болот. Шан. 13төн экен мынау койлор. Так. Базардын аягына келдим. Ушул жерлерден такай бир эки сурап кой. Соода болуп атат окшойт, а? Соода болот. Козулуу кой канча? Таксыр. Козулуу койлор. Чүйдүкүн койлору да? Чыкты. Эки тиши бар. Боз, эки тиши бар экен. Эки тиштер канчадан? 16 миң сом. Мынаулар да? Мынау. Уже түгөтөйүн депсиздер да машина. Бир короп алып. Так. 8,5. Эркектериңизчи? 9-дан. Деп 9 миң сом. Эки тиш, алты тиш койлор. Мынау кой канча экен? 9 эмеспи? 15 деп атабыз. 15 миң сом. Базардын соңуна келдим. Базар бүгүн слабыйраак. Мал аз. Эң аягына сиз туруп алыпсыз байке. Алдыңыз буларды. Козу кочкорлор. Кулагы башкача болот, чүрөк кулак. Канчадан эми кочкорлор? 20дан. Жок, күн желеси деген. Ооба, ошол. Бул башкача породабы? Кулактары же чүрөк кулакпы? Биринчи жолу көрдүм андай кулакты, мындай койлор. Романовскийдин кулагына окшош экен. Бүттүк, туугандар. Видеого класс басып комментарий калтырыңыздар, жакындар менен бөлүшүп туруңуздар. Көк кой, кара кой кетти, алындыбы? Канча калдыңыз сыр болбосо, билсем болобу? Экөө 25. Экөө 25 миң болуп тур. Видеого класс басып комментарий калтырып бизге поддержка берип туруңуздар. Биз ишти кыла беребиз. Сиздер менен Күн желеси каналы болду.